Qanday ekeni bilbegen üçün narazısın. Көбүн аял диндар. Намаз окуйт, орозо тутат, жолук салынат. Анан кичине иш кылбай коет да. Ошого эле нааразы болуп, башка жакшы болбойт ошо. Аялың такыба, бирөө менен жүрбөйт, намазын калтырбайт, Куран окуйт, а башкалардын аялдары жаман. Идиш жууп атканы менен башка нерсе кылып аткан болушу мүмкүн, алдап аткан болушу мүмкүн. Сен аял чөнтөгүн чукулабайт, билесиңби? А башка бирөөнүн аял чөнтөгүн калтырбай башка кылып коюшу мүмкүн. Sen ayağın жалган айтпайт, билесиз? Башка аял жалган айтышы мүмкүн. Сен аялың, сен айтып жактарга барат. Башка бирөөнүн аялы айтпай кетип калышы мүмкүн. Сен өзүңүн аялыңын жакшы экендигин сезе албай жүрөсүң бат бир тууганым. Салыштырып көрүш керек да. Диндар таптакы бөлөк баары бир. Ha? Аялдарын жамандап берет. Отурсаң болбогон проблема айтышат да. Мураттала жадаматыл эстүү кишилер айтат да. Ажылыкка барып келгенде жылы ачып алат. Быйыл ажылыктан мындайсын айтып атышат дейт. Булардын бардыгы майдасындар экен, демек чоң проблема жок экен дейт да. Чындап адам арызданганда биринчи эң күчтүүсүн айтат да. Эң күчтүүсү проблема болбогон болсо, демек анда чоң проблема жок деген сөз да. Мен биринчи арызданып баштаганда биринчи сунукканда эле токтоп бол, сен кетип жаша бар, учуп кете бер сразу эле. Бул болбогон нерсе. Эрди катын Нурсат эси кеткен болушат.